Ассалому алейкум, Каракол Лайф Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 12-январь 2025-жыл, Каракол мал базары. Таңкы саат 7 болуп калды. Бүгүнкү ушу актуалдуу бааларды тартып бермекчибиз. Базар боюнча комментарий: бүгүн деген мал көбүрөөк, баа түшүп жатат. Ассалому алейкум, аба, бул кунажынды канча деп атасыз? Байланган 80. Оюңуз канча болсо бересиз? 60чы? Ой, канча болсо берейин деп атасыз, аба? 75тен өдөлөтсө, жакшы экен. Чоң кунажын, байланган, 1,5 жаштык, туу элек. Задогун тартып бермекчибиз. Жакшы экен. Ассалому алейкум, байкелер! Могу кунажын кимдики экен, кичинекейирээк? Эси жокпу? Уйлар кимдики? Я, могу сары уй баасы канча экен? 150. 150, э? Бооз. Эси жок мында эле, канчага берет билбейсиң. Жөн эле приблизительный баа экен. 150 деп атыптыр, бирок аябай чоң, зоот, эттүү. Азыр музоосун уруп көрмөкчүбүз. Музоосу урулса мында жакшы экен. Мында эле эси жок. Ой, тебет экен. Мунусу тебет экен, музоосун ура албай калдык. Ассалому алейкум, торпок канча экен? Я, ооба, 55. Эркек, ургачыбы? Бере турган жериңер? Экөөнү тең алсакчы, 90 болбойт, э? Жакшы эле го, 90. Айдал, айдал. Жакшы ургач торпоктор, чоң, эттүү. 55тен деп атат. Ассалому алейкум, уйлар канчадан экен, аба? Эмеге тартып атасың? Ютуб каналына. 100дөн. 100дөн, э? Берип салчу жерлер? Ылдыйраак берем да, түшүп берем бир аз. Түшүп берем дейт. 100дөн дейт. Чукул боз экен. Мына азыр музоосун уруп көрмөкчүбүз. Үчүнчү тут дейт. Бияктан азыр көргөзөлү. Мына моякта эле турат музоосу. Болуш эле 85тен да, э? Болуш эле 85тен дейт. Баа түштү, буюрса, өткөн базардагыдан бир 10 миңге арзаныраак. Бул кунажын канча экен? 87. Эттүү, э? Байланган. Канчаны тууду эле? Канча берип атышат буга? Я, ээси келеби, э? Салам алейкум, жакшы. Канча деп атат? 87 деп атыптыр. Азыр уйларды да тартып берели. Бул кунажын канча экен? 85 деп. 85 болбойт, 70. 70 деп атыптыр. Канчага кылып ой берчү, ой? 65ке кошсо. 65ке бир аз кошсо, э? Жакшы экен. Эки үч базар мурун эле, эки базар, өткөн базарда эле 70тен өйдө кетип аткан. 65ке бир аз кошсо беребиз дейт. Чоң кунажын, күрөң, эттүү, тукумга, ат кормго да болот. Жакшы экен. Бека, кана ключ? Ключу жок, чолок болуп атам деген баягы видео бар эле го. Мына ключтун баары ушул жерде, достор. Мына Каракол шаарында өзүңүздөргө белгилүү болгон Драйв автозапчасть саткан дүкөн кеңейтилип, мынакей ачкычтын наборун түрлөрүн алып келиптир. Мына баалары 2600дөн, 3000дөн, 2300дөн. Отвертканын түрлөрү. Мынакей, 4000ден мына шестигранниктердин түрлөрү. Иши кылып, мына эмне набор керек болсо, ушул жерге келсеңиздер болот. Жана СТОГО жумушка кирип иштеп аткан балдар ачкыч издеп атканда, мурун Бишкектен буйрутпа кылчу эле, мына азыр ушул жерден. Мына болгону 7000 сом, мына болгону 9000 сом. Мына бүткүл комплектилери, баардыгы бар. Андан сырткарыда мына ушундай органайзер ачкыч салганга. Мынакей, достор, бүт ичиндеги ачкычтары менен, тетиктери менен, бүткүл түрлөрү бар. Андан сырткары мынакей дискалар, спринтерге запчасттар. Ушул кылып, мынакей ключ, ачкыч дегендин баары мына ушул жерде. Мынакей пневматический пистолет, бүт баары, достор. Ким СТО иштетем десе же өзүңөр үйдөн эле автоунаа оңдойм десеңер, домкраттын түрлөрү, азыр сыртынан да көрсөтүп кетем. Анан мурунку Драйв Автозапчастыда өз убагында эле, өз штаттык режимде дегендей эле иштеп атат. Мына бул Драйв Автозапчасти дүкөнү. Бул жерде өзүңүздөр дайыма эле билесиңер, дайыма эле жарнама кылып турчубуз. Мынакей, биякта аксессуардын түрлөрү, биякта дагы наборлор, запчасттын түрлөрү. Основной басым бул жерге спринтердин запчасттары, андан сырткары дагы башка унаалардыкы толугу менен бар. Мынакей антифриз, ушул түркүн түрлөрү. Азыр дарегин да мен силерге сырттан чыгып баратып бир сыйра көрсөтүп кетем. Кимге кызык болсо, мына ушул жерге келсеңиздер, силерди жакшы тосуп алып, тейлеп кетишет. Ассалому алейкум! Бул канча экен? 85. 85. Боз, э? Чукул боз. 1 айда. Музоосун уруп көрсөк болот, э? Канчанчы туут экен? 5-6. Беш алтыны тууган дейт. Ух деп экен, азыраак экен, э, кичине эттүү болуп. Эже, сиздин уюңуз канча экен? 85. Бул 85, э? Байланган же бозбу тоже? Кеч боз. Кеч боз экен, бирок Байлоодо турган. Байлоодо туруптур. Чоң, мындай туралдын жакшы уй экен. Баа түшүп калыптыр кичине. Өткөн базарларда эле булар 100 деп турушкан ушул малдарчы. Ассалому алейкум! Бул зоот уюңуз канча экен? 110, э? Эрте боз. Семиз, э? Канчаны тууду эле? Үчтү тууган, э? Өңү жакшы экен, э? Аркы силердики эмес? Могу аркынысы канча экен? 112. 112 деп атасыз, э? Бул канчаны тууду эле? Бул да үчтү. Бул да үчтү тууган, э? Бул да семизби же бозбу? Семиз. Канча байланды? Ат корумда канча турду? 2,5 ай, 3 айга жакын. Ой, канчадан болсо бересиңер, колго тиер кылып? Вот жер болсо, 108 болсо болот. 108 кылып, э? Мал каяктыкы? Челпек. Я. Челпек. Челпектикинен экен. Туралдын жакшы уйлар экен. 108ден болсо абам берем дейт. Ассалому алейкум! Бул кунажындар канчадан экен? 65тен, э? Жалаң жакшы кунажындар экен. Силерге тартып көргөзүп берип коелу. 65тен, чоң, өңдүү. Круг алса канчадан болот? Боло турган жерлери 63,5дан, э? 60тан жакшы сурасачы? Үчтөн бербейт дейт. 3,5дан болсо круг берем дейт. Дареги мынакей Финка банк, экинчи этажында Е-Спейс, мына англис тил курсу. Бул Торгоев көчөсү, Карла Маркс көчөсү менен кесилишинде. Биякта Леон бар, ар жакта Смак бар. Канча сөз бар, ушуну бат эле убакытта жаттап, англисче сүйлөп кетем десеңиздер, мында Каракол шаарындагы англис тил мектептеринин эң мыктыларынын бири Е-Спейске келиңиздер. Мына өткөндө да ушул жерди силерге көрсөткөм. Мына биякта оюн зоок зонасы, биякта мына теннис ойношот, бияка фотозона. Иши кылып, мына мындай условия менен мен Караколдон деле башка бир мектептерди көрө элекмин. Мына биякта да бильярддар бар. Анан, достор, биякта азыр акция болуп атат. 15-январга чейин келип жазылып кетсеңиздер, 2 айга болгону 5 эле миң сом төлөйсүңөр. Ошол себептен шашылыңыздар, келиңиздер, балдарыңар келип биякта англис тили окуп, келечекте Америкага кетишеби, Европага кетишеби. Мына ушул жерден окугандардын көбү, менин билишимче, азыр Америкада да жүрүшөт, Европада да жүрүшөт. Бияктын ага эжейлери жалпысынан англис тилде сүйлөйт. Бул жерге киргенден баштап тек гана англис тилинде сүйлөшөт. Шашылыңыздар, достор, 15-январга чейин жазылсаңыздар, 2 айга болгону 5 эле миң сом. Ассалам алейкум, аябы, могу таргыл кунажыныңар канча экен? 85, э? Туйлек кунажын, чылк байланган. Канча ай байлоодо турду? 4 айдан ашык. 4 ай, 4 айдан ашык байлоодо туруптур. Чоң тууралжын, таргыл, жакшы кунажын экен. Ассалам алейкум, бул уйларыңыз канчадан, аба? 90дон. 90дон, экөө тең бооз? Экөө тең эрте болсун. Эрте бооздор, э? Түшүп берчүсү канчадан түшүп бересиңер? Экөөнү алсаң, 85тен. 85тен, э? 80де жакшылап айдаса, бере салышыңар Жок. мүмкүн. Ютуб каналын көрүүчүлөрүнө. Өзүңүздүкү же алынган? Өзүнүкү экен. 85тен берем дейт. Экинчи тут дедиңер, э? Бирөөсү экинчи туут, бирөөсү үчүнчү туут. Бирөө экинчи тут, бирөө үчүнчү тут дейт. Жакшы жаш уйлар экен, чоң экен. Эттери бир аз слабыйраак, бирок жакшы. Баа түшүп калганын белгиси. Буларды 2-3 базар мурун эле 105тен кеми жок деп атышкан. Ассалам алейкум, могу жакшы кунажыныңар канча экен? Уйдай болгон. 75. 75, э? Канча болсо бересиз? 70 болсо берип жибер. Андан бир аз ылдыйраак кылып алдаса, алданбайсыңар. Кичине кичине десе, бир аз, бир аз депчи. 68 болсо. 68. Эң алданған. Амам, жакшы эле алданчу дейт. Мунун породасы бар го, э? Чоң экен, э? А бул токол породаңар канча экен? 80. 80, э? Бооз туй. Бооз түйүнүп атыптыр, жакшы экен. Биринчи тут. Өңүн көрүңүз, чоң, келишкен кунажын. Ассалам алейкум. Бул килтейген уй канча экен? 150. 150, э? Боз же кысыр? Боз же кысыр. Канчан тууду эле? Туйлек. Туйлек кунажын турбайбы, э? Туйлек кунажын экен. Мына алыстан тартып көргөзүп берип коеюн. Өтө чоң, 150 деп сурап атыптыр. Ой, 120 болсобу же? Жок, ой, баасы. 136га бербей атам дейт. Сойгонго. Төшү канча чыкты? 2 метр бар бекен төшү? 1,93 экен төшү. 136га бербей жатабыз дейт. Туйлек кунажын. Бул эмне порода я? Бурый швиц, э? Аябай чоң экен, э? 47 бой. 1,47 бой. Бою 1,47, э? Башка уйлардан айырмаланып турат экен. Баасы канча? Чоң экен.